Мындан ары жанагыдай таныш тамыр менен, билиш менен же болбосо бериш алыш менен иш бүтүрмөй болбойт. Ошол билинип калса, аларды дагы жок. Жоопко тартабыз деген себеби муну менен мен силерди коркутайын деген оюм жок. Бул деген мыйзамдын аткарылышы. Мыйзам негизинде мыйзамды бузган адамдар болсо, эч нерсесине карабай биз мыйзамдын аткарылышын талап кылабыз. Жана буюрса мыйзамды аткартабыз. Башка мамлекетте тартип болбойт. Мамлекетте ушундай болгондо гана тартип болот. Өсөбүз, өнөбүз, кийинки өсүп келе жаткан балдарыбыздын келечегин аныктайбыз. Отусу. Биз деле кетебиз бул жумуштан. Өтө жакшы түшүнөм. Убакыт келет. 1 жыл болобу, 2 жыл болобу, 5 жыл болобу, 10 жыл болобу биз да кетебиз бул жумуштан. Бирок ар кимибиз иштеп турган маалда, иштеген жерибизде тартипти орнотуп, мамлекеттик мыйзамдарды орнотуп, мамлекеттик мыйзамдар иштей турган кылып коюп кетишибиз керек. Мына бирибиз иштеп кеткенден кийин мен тууганым сактап калат, ага менин же чоңдо иштеген адам сактап калат дебегиле. Иштеп кеткенден кийин силерди мыйзам коргой турган болуш керек. Иштеп кеткенден кийин силерди жөнүн-жөн эч ким жумушка, то есть жоопкерчиликке тарта албай турган болуш керек. Себеби иштеген маалда мыйзам чегинде иштеш. Бир аз эми үчүн коркпостон бардыгына жоопко тартып мыйзам бузгандарды. Ал эми жакшы иштегендерди мындай сыйлап сыпаттап атабыз. Себеби мен ишенем. Эч кандай мыйзамды бузган жокмун. Мыйзамды бузган коррупционерлерди, жегичтерди, ичкичтердин бардыгын төлөтүрүп атабыз. Бүгүнкү күндө дагы кайталап айтып коеюн. Өткөн уккандарыңыздар бар, дагы айтып коеюн. Бүгүнкү күндө мамлекеттин казынасына Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан 120 миллиард сомдун тегерегинде акча кайтарылды. Бул эмне деген акчалар? 120 миллиард сом. Это миллиард 200 миллиард 300 тысяч долларов.